Ассалому алейкум, урматтуу Москва Кыргызстан каналынын көрөрмандары, авто сүйүүчүлөр! Бүгүн биз сиздерге кезектеги Москва шаарынан сатыла турган Volkswagen Polo үлгүсүндөгү унааны көргөзмөкчүбүз. Бул унаанын чыгарылган жылы 2015, объем 1,6, коробка механика, пробеги, туугандар, 266 000 километр. Унаа аябай жакшы, кузов жакшы абалда. Бир гана минусу артыңкы багажниктин крышкасында жана алдыңкы мотор жагында, капотто урулган жери бар экен, кыла турган жери бар экен бир аз. Калган жагы идеал. Салону дагы аябай жакшы сакталган, жарылган, чийилген жерлери жок. Кыргыздын орнаменттери түшүрүлгөн, чехолдор кийдирилген, комплектациясы базовый. Унаанын баасы, туугандар, 320 000 рубль. Эгерде сиздерди бул унаа кызыктырган болсо, мен ээсинин байланыш номерин темага калтырып кетем. Баасы 320 000, бул азыркы унааларга салыштырмалуу өтө жакшы баа, чөнтөккө ылайык. Алып алып, таксиде иштесеңиздер болот, туугандар. 2015тер иштейт Яндексте. Эгерде Москва шаарында сатыла турган унаа болсо, сиздерде дагы биздин телефондорго байланышсаңыздар болот. Телефондор каналда жазылуу, туугандар. Видеону чыдап аягына чейин көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Унаа жаккан болсо, ээси менен байланышып, Москва Кыргызстан каналынан алдым десеңиздер, бир аз скидка дагы кылып бериши мүмкүн. Андыктан шашылыңыздар, туугандар.